Бизде Инстаграмда каалагандай сүрөткө түшө албайсың, себеби бизде бирөөнүн тандоосун сыйлаганды билишпейт. Бул тууралуу блогер Ажара соц тармактагы баракчасына жазып чыкты. Ар бир адам өз жашоосун кантип жашашын өзү билерин, өзүнүн ой жүгүртүүсү, көз карашы менен жашаганга акысы бар экенин элдер түшүнбөйт. Баары эмес, алар өздөрүнө окшоп баары эл эмне дейт, уят деген принциптер менен жашашы керек деп ойлошот. Биздин ата бабабыз ушинтип жашашканбы дешет. Биздин ата бабабыз мусулман болгон эмес, алар шаманизм менен жашаган, таштарга, отторго сыйынып. Бирок кийин өзүлөрүнө ислам динин тандап алышкан. Аларда тандоо болгон. Бирок эмнеге азыр бизде тандоо жок? Биз менталитет, үрп адат, салт санаа менен жашаганга милдеттүү эмеспиз, биз мыйзам менен жашаганга милдеттүүбүз. А мыйзамда биздин өлкө мусулман эмес, светтик өлкө. Деги эле ачык кийинген жаман эмес, табигый нерсени көрсөтүү бул нормалдуу нерсе, жакпайбы, көрбө деп жазган ал.